Бул Бишкек шаарындагы жалпы билим берүүчү мектептин 8-чи классы. Класста өтүп жаткан сабакты эксперименталдык сабак деп атоого болот. Мектеп дин маданиятынын тарыхы деп аталган жаңы предметти апробациялоо ишке ашырылып жаткан пилоттук билим берүү мекемелеринин катарына кирет. Предмет бир окуу жылына эсептелип, дүйнө жүзүндөгү диндер, алардын келип чыгышы, бири-биринен айырмачылыктары менен бөтөнчөлүктөрү тууралуу айтып берет. Были сложности, были вопросы, потому что первоначально Алгач предметтин эмне жөнүндө экендигин көп киши түшүнбөгөндүктөн кыйынчылыктар болду. Суроолор жаралды. Ата-энелерде да түшүнбөстүктөр келип чыкты. Кээ бирлери эмне үчүн мен мусулман болуп турсам, балама башка диндер жөнүндө үйрөтөсүңөр деп да нааразы болушту. Биз бул диний предмет эмес, дин таануу предмети экендигин биз окуучуларга жөн гана билим бергенибизди түшүндүрүп жаттык. Биз балдарга диндин өнүгүү маданиятына жалпысынан эле бүтүндөй адам баласынын прогресси менен цивилизациянын өнүгүүсүнө кандайча таасир эткенин айтып беребиз. Түшүнбөстүктөрдүн алдын алуу максатында окуу жылы башталганга чейин мугалим ата-энелерди чогултуп, жаңы предмет жөнүндө кенен маалымат берип, кандайдыр бир динди үгүттөөнү максат кылбагандыгын түшүндүргөн. Мугалим бул сабакты өтүүдө ар бир динге нейтралдуу мамиле жасап, ошол баланын диний ишенимине эч бир шек келтирбегенге аракет кылып, балдарга мындай жалпы динге жалпы көз карашта караш керек. Бир багытта болбош керек. Же исламга, же христианга, же буддага. Негизи динге мындай жалпы балдарга дин деген маанини туура түшүнүүгө жардам бериш керек. Дин маданиятынын тарыхы предмети бул Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын, билим берүү жана илим министрлигинин, Кыргыз билим берүү академиясынын, ошондой эле эксперт дин таануучулар менен Кыргызстандагы түрдүү конфессиялардын өкүлдөрүнүн биргелешкен иш аракетинин натыйжасы. Предмет дүйнө жүзүндө кандай диний салттар болгону жана учурда бар экени, алардын маданиятка кошкон салымы тууралуу түшүнүк берет. Бул жагынан сабак окуучуларды дүйнө таанымдык компетенциясын кеңейтүүгө диний феномендер өтө күчтүү, ар кандай экендигин жана маданиятка ар башкача таасир бергендигин, ошондой эле дүйнө биз билген же биз туткан дин менен гана бүтүп калбагандыгын, бул аябагандай чоң жана түрдүү дүйнө экендигин көрсөтүүгө багытталган. Предметти апробациялоо 5 жыл бою жүргүзүлүп келет. Жооптуу адистердин айтымына караганда, окуу китебин жана мугалимдер үчүн методикалык колдонмону даярдап чыгууга көп көңүл бурулууда. Предмет үзгүлтүксүз толукталып, зарылчылыгы жок жерлери алып салынууда. Башкы милдет катары окуу китебин максималдуу деңгээлде түшүнүктүү, туура жана бардык диндерге карата негиздүү, ошондой эле мазмундуу кылып түзүү каралган. Когда вот первоначальный вариант, когда я сам читал, я ничего не понял. Биринчи вариантын окуп чыкканда эч нерсени түшүнгөн жокмун. Академиялык деңгээлде татаал тилде жазылган экен. Акырында олтуруп, предметти окуучулар менен мугалимдер үчүн түшүнүктүү, жеткиликтүү кылып кайра даярдап чыктык. Процесс абдан узак болду. Биз 2015 жылы киришип, шашпай иш жүргүздүк. Бардык аймактарда, бардык облустарда, бардык диний уюмдар менен талкуулап чыктык. Бишкек шаарынын мэриясынын билим берүү башкармалыгынын билим берүүнү өнүктүрүү бөлүмүндө предмет боюнча аткарган ишинин жыйынтыгы боюнча отчет жазып, тийиштүү оңдоолор жана тактоолор туурасында сунуштарды киргизген ар бир мугалимдин пикири эске алынган. Учурда окуу китеби менен мугалимдер үчүн методикалык колдонмону басып чыгарууга даярдыктар көрүлүп жатат. Билим берүү министрлиги бул боюнча тендер жарыялады. Апробацияга жалпысынан өлкө боюнча 56 мектеп катышып, 300-гө жакын окуучу камтылган. 6 мектеп Бишкек шаарынын мектептери. Выяснилось, что да, это надо детям. Надо, очень даже надо. Потому что понимание, что не только есть мусульманская или христианская. Ооба, бул биздин балдарга керек предмет экендиги аныкталды. Болгондо да абдан керек. Себеби мусулман же христиан дининен башка дагы көптөгөн диндер бар экендигин түшүнүү жакшы натыйжаларды берет. Жок, биз балдарды кайсы бир динди тандоого үндөбөйбүз. Эмдөөдөн баш тарткан көп эле учурларды угуп, көрүп жүрөбүз. Бул дагы дин жөнүндө туура эмес түшүнүктүн кесепети. Балдар гана эмес, ата-энелери дагы туура эмес түшүнүккө ээ. Бул предметти окуш керек, болгондо да жакшылап, терең окуш керек. Мындан алар диндин чыныгы максаты менен милдетин, кайсы дин эмнеге багытталганын биле алышат. Курстун башкы максаты мына ушунда.
Окуу китебинде ар бир диндин туура сыпатталышын камсыздоо үчүн дин маданиятынын тарыхы мектеп предметин талкуулоо иш-аракетине диний конфессиялардын өкүлдөрү, теологтор, дин таануучулар тартылган. Бирок диний конфессиялардын өкүлдөрү сабак бербей тургандыгы тууралуу чечим кабыл алынган. Ошондуктан курсту тарых жана адам жана коом сабактарын берген мугалимдер өтүшөт. Сабактын светтик предмет экендиги баса белгиленүүдө. Мы хотим, чтобы у детей формировался иммунитет у них через знания. Биз балдарда иммунитет калыптануусун көздөйбүз. Билимди колдонуп, биз радикалдашуу менен экстремизмге каршы күрөшөбүз. Башкы максат жаштар арасында жарандардын ичинде конфессия аралык диалогтун, конфессия аралык мамилелердин түзүлүшүн камсыздоо. Биз ар түрдүү маданияттарга, ар түрдүү диндерге сый урмат менен мамиле жасоого милдеттүүбүз. Дин маданиятынын тарыхы предметин республиканын бардык мектептерине кийинки 2020-2021 окуу жылында киргизүү пландалууда. Педагогтор профилдик республикалык институтта квалификацияны жогорулатуу курстарынан өтүшөт. Пилоттук мектептерде курсту окутуп жаткан мугалимдердин тийиштүү сертификаттары бар жана башка мектептердеги кесиптештери менен тажрыйба бөлүшүүгө даяр.